Мынакей биз жогоруда айтып өткөндөй бизде сонун бир конок болуп өттү. Ушул дал 20-май ары күнүнө байланыштуу экинчи конобуз болсо, ушул арынын уусу менен биз жаман көрүп жүргөн, ар кандай ууруларды дарылап жүргөн, жатап алса биздин иммунитетибизди күчөтүп, сонун бир ден соолукту калыпталып жүргөнгө жардам берген апитерапевт Зина Кантойшубекова бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы, куш келтирсиз. Саламатсызбы. Алгач эле суроо негизи эле бул Кытайда чыгыш өлкөлөрүндө апитерапия деген түшүнүк кеңири таралган эмеспи? Мисалы Кытайда арылар аркылуу атайын бир курорттор бар дарылануу үчүн. Биздин Кыргызстанда апитерапиянын орду кандай негизи? Кыргызстанда апитерапиянын орду жок деп деле айтса болот да. Себеби бизде даже Минздравда андай специальностька уруксат бере турган уруксат берилбейт да. Ошондой мисалы үчүн кошуна эле бул Россияны алсак, бул арын уусу менен дарылоо атайын дарылоо ыкмаларына кирген да законный түрдөчү. Анан бизде пока кире элек. Ушул апитерапия же арынын уусу менен дарылоо жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз, ушул ыкмага сиз кантип өтүп калдыңыз жана ошол эле өзүңүздүн врачтык кесибиңиз жөнүндө токтоп кетсеңиз. Мен мед академияны бүткөндөн кийин лечфакты бүткөм, дарылоо факультетин. Андан кийин 20 жыл психиатр болуп иштедим. Мен өзүмүн специальность психиатры да. Анан 2004 жылы кат ооруп калдым. Ал текшерилсем ал Россияны склероз деген да. Ал оору аябай сложный оору да. Акырындап барып колбут иштетпей коет, шалгылып коет да кыргызча айтканда. Анан акырындап көз көрбөй калат, акырындап тил сүйлөбөй калат, анан акыркы стадияларында уже ичегилер иштебей калат. Эң сложный оору да бул. Анан ошентип мени томография кылгандан кийин эле мен уже депрессия болуп калдым да, бүттү, мен эми айыкпайм деп. Себеби мен билем да, официальный медицина бул Россияны склерозду дарылай албайт азыркы күнгө чейинчи. Анан кылбаган ыкмаларым калган жок, көп нерсени кылдым. Себеби айтып атпаймынбы, азыр официальный медицина буну лечение кыла албайт. Азыр дүйнө жүзүндө деле көп ооруган кишилер акырындап эле шал болуп жатып калышат да. Анан көп ыкмаларды колдонуп, анан акырында ушу арыга келдим да. Мен өзүм инилерим арыды. 7 иним болсо, ошонун 6-сы ары менен заниматься этишет да. Балышынын, э? Анан ушу арын көрөйүн дедим да. Анан арын көрөйүн деп ал боюнча аябай окудум, библиотекалардан чыкпай калдым. Эртең менен баштасам кечинде бир айлап жүрүп калдым да. Анан качан гана өзүмө мындай ишенип баштагандан кийин анан баягы ыкмаларын үйрөндүм. Ошондон кийин анан өзүм чактырып баштадым да. Ошо чактыргандан кийин анан бул бир айда же эки айда же бир жыл эки жылда айыгып кеткен оору эмес. Жылдап жүрдүм да, анан баягы колбут уюп анемия болуп турчу да, акырындап көбөйө баштаган бар. Анан ошонун баары акырындап кетти да, буга көп жыл кетти да. Ошондо аталган оорудан канча жылда дарыландыңыз? Демек сизге дал ушул апитерапия жардам берди. Арын уусу менен да, апитоксинотерапия деп коет, токсин уусу деген да. Анан 2004 жылы ооруп калсам, 2004 мен МРТ кылгам, томография. Ошондо жанагындай сложный оору чыкты да. Анан кайра 7 жылдан кийин жасадым мен. 11 жылы жасадым, кайра повторный МРТ кылдырдым да, томографияны. Кылдырсам баягы мээде мурун мээнин баарын басып кеткен майда майда, эми кыргызча айтканда мындай берч да, майда майда. Ошолор эчтекеси жок калыптыр да 7 жылдан кийин. Демек тазаланган эле. Ошо арын уусу менен гана дарыландым жалгыз элечи, башка дары дармек колдонгон эмесмин да. Бизде апитерапия менен кайсы оорулардан айыкса болот экен? Апитерапия менен айтып отурса эми көп оорулар менен айыктырса болот. Анан эң негизгиси бул баягы теоретически көп оору жазылат, анан мен өзүм практикамда көбүнчө колдонгон ооруларды айтып кетейин. Бул көбүнчө муун оорулар да. Муун оорулары айта кетсек, ревматоидный полиартрит деген бар. Бул дагы официальный медицина бул оорунун алдында алсыз да дарыланбайт.
уақытылу бағы симптомдарын лечения қылады. Ревматизм деген ору айвай жақшы дарыланады. Подагра деген дағы мұндың орысы да. Артрит, артроз, остеартроз көп мұндың оруларын көй жақшы дарыланады. Анан омыртқан орылары остеохондроздан баштап дей грыжаға чейінді. Обычно грыжаны только операция жолымен деп есептейді. Бұл апитерапия осы, арын осы. Ошол грыжанды ақырындап жоқ қылады. Мен, мысал үшін, өзім практикамда болған. МРТ өтіп келшіп, мысал үшін, бүрінік 12 мм болчу. Бір 3 курс өткенден кейін, әр бір курс 15-20 күндөнді. Ошол 12 мм, 5 мм болып қалғанда. Мұндайлар көлі, да, мысал үшін. Анан жүрек қан тамыр ауруларына жақшы. Азыркы кезде абдан актуальный болуп атпайбы. Өлүмдүн көбү ушул инфаркт, инсульттан болуп атат да. Анан ушул арын уусу болсо, ушул инфаркт, инсульттун алдын алуу боюнча эң жакшы дары болуп эсептелет да. Профилактика үчүн жакшы. Анан стенокардия, жүрөктүн кан тамырлары ичкерип кетти деп айтат да көбүнчө. Аны атеросклероз деп коет, жүрөктүн кан тамырлары. Ошондой эле баштын кан тамырлары да атеросклероз деген бул ичкерип кетет. Ошо кезде арын уусу болсо, кан тамырларда холестеринди чыгарат. Чыгарып кан тамырларды, именно артериальный кан тамырларды кеңейтет. Анан тромб болгон жерлерде эрте турганда таасири бар. Ошол себептен бул жүрөк кан тамыр ооруларын эң жакшы дары болуп эсептелет да. Эми айтып отурса андан башка абдан көп болот. Жогоруда сиз бир нече ооруларды санап өттүңүз. Мындан сырткары биздин билишибизче арынын уусуна аллергиясы бар адамга апитерапия сунушталбайт. Ошондо арынын уусуна эгерде аллергиясы бар адам ошол аталган оорулардын бирине кабылса анда кандай чара көрүлөт? Эми аллергиясы бар адамга если абсолютная аллергия деп коет болбойт да. Ал кезде ал кандай болсо дагы арын уусу менен дарылана албайт да. Анан ошондой бул абсолютный противопоказаниесы да болбойт. Башкача да түрү бар аллергиянын. Аллергиянын эми кээ бирлер убактысынча аллергия болушу мүмкүн. Анан аллергия десе эле биздин элде түшүнөт, баягы чаккан жери шишип кетсе ушул аллергия экен депчи. Бул местная реакция, бул аллергия болуп эсептелбейт да. Если общий организмде реакция болсо, ошол аллергия деп эсептелет. Местная реакция, чактырган жер катуу шишип, мисалы үчүн колго чактырса, колдун баары шишсе, бул вариант нормы да. Анан ошол нормада дифференцировать этип бериш керек да. Эгер аллергияга чалдыгып калса, көчөдөн өтүп барат бир ары чагып калып, аллергия болуп баштаса, эмнелерди кылуу керек? Биринчи чара кандай көрсө болот? Эми мындай да, арын уусунун эң биринчи нейтрализатору бул спиртной да. Эгер ошондой тушка чалдыкса, именно арын уусуна нейтрализатор спиртной болуп эсептелет. Арак алып ичип жибериш керек да. Анан бул арак спиртнойду алып ичип жиберген 100% гарантия бербейт. Срочно жакынкы арадагы медпункттарга барып анан чара колдонуш керек да. Ар бир эле нерсенин оң анан терс жактары болот да. Сиз апитерапия аркылуу кайсыл ооруларды да айыктырса, дарыласа болот, ошолорго токтолуп өттүңүз, эми кайсыл ооруларга сунушталбайт? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Кайсы ооруларга болбойт дегенде азыр жогоруда айттык, если аллергиясы болсо арын уусуна, анан кийин туберкулез оорусу болбойт. Себеби туберкулез оорусунда ошол арынын составындагы бир нерсеси туберкулезный палочканын болбойт да, ал рассасывание кылып жиберсе баягы кармалып турган туберкулезный палочка чыгып кетет сыртка. Анан кийин если боордун анан бүйрөктүн иштеши өтө начар болсо печеночная почечная недостаточность деп коет, функциясы өтө катуу нарушение болсо ошондо болбойт. Анан кийин рак ооруларына болбойт деп эсептелет. Буга бирок эки жактуу көз караш бар да. Кээ бир жаңы изилденгендер болот деп атат. Ну жарымы болот дейт, жарымы болбойт дейт.
Азыркы учурда өзүңүз дагы эле ушул апитерапиянын кызматын колдонуп турасызбы? Анткени сиздин бетиңиз аябай таза, анан мындай жаш болуп көрүнүп атат да. Ошол баада айтып берсеңиз, косметологияда кандай колдонулат? Косметологияда арынуусу жакшы деп эсептелет. Анын үчүн көбүнчө беттин точкаларына коюш керек да. Эми аны өзүм деле колдонбойм. Себеби бетке койгондо катуу оору сезилет да. Адамдарда болевой порог деген болот, бирөөнүкү бийик, бирөөнүкү төмөн болот. Меники өзүмкү мисалы үчүн аябай төмөн, мен болду аябай сезем да. Анан ар кимдики ар кандай болот. Анан а так негизи ал башка жака койсо деле организмге мындай общий омолаживающий таасири бар да. Кан тамырларды кеңейтип, кан айланын жакшыртып, иммунитетти көтөрүп аткандан кийин таасири жакшы болот да. Бизде дагы бул сиз жөн келбеп турсуз, бул арыларды көтөрө келип турсуз да. Менде бир суроо болот да, бул биздин туугандарыбызда бул байкем, бул ары аркылуу өзүнүн бир баш ооруганда же бир нерсе болгондо өзүн жаман сезгенде ары аркылуу өзүн өзү дарылачу эле да. Бул арыларды кантип сактаса болот? Бул кандай шарттарда сакташ керек буларды? Эми бул арыны мен сактабайм. Мен өзүмүн яшигим бар. Атайын элем да, жаратылышта, природада турган яшикте арылар кадимкидей эле учуп кирип, нектарларды соруп, пыльцаларын чогултуп келип ушундай болот да. Анан мен убактылуу колдонгонго өзүм контейнерге алып алам. Биякта балык менен буларды карминтеп турса бир жумага жетет да. А так сакташтын деле кажети жок, булар сактаганга болбойт, булар жаратылышка көнгөн жандыктар да, анан ошон үчүн. Атайын ушундай чактыруу менен дарылоо үчүн атайын бир арылар керекпи же кадимки эле учуп жүргөн бал чогулткан арылар деле боло беребе? Эми бал чогулткан ары да, медоносная пчела деп коет, ошолордун уусу бирдей болот. Америкада болсо, Канада, бизде болсо деле арынын составы именно медоносная пчеланыкы бир эле болот. Чоң рахмат. Азыркы учурда ушул апитерапия жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Бул арынын уусу организмге кандай ыкма менен киргизилет? Арынын уусу тирүү арыларды атайын методикалары бар. Ошол методикалардын көбүн колдонуп туруп, анан точкаларга чактырып колдонам да. Анан ар бир оорунун өзүнүн точкасы болот да. Анан опасный зона деген болот, аяка койбош керек. Ошондой. Түшүнүктүү. Демек бүткүл дене бою өзүнүн ушул арынын уусун колдонгонго ылайык атайын точкаларыбыз бар. Атайын точкалар болот. Кайсыл точкаларга колдонсок болот? Кантип туура колдонуу керек? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, кайсыл колго же дененин кайсыл бөлүгүнө колдонот? Эми бул ар бир оорунун өзүнүн точкасы болот. Баштан баштап тиги буттун таманына чейин да. Аны эми мен ойлойм да, буну көрүнгөн эле киши кое албайт болуш керек. Даже пчеловоддор мага келип, кээ бирөөсү мага келип дарыланып турушат да. Анан бунун жанагындай аллергия деген осложнениеси бар. Анан кандай ооруга коюш керек, ошону так аныкташ керек. Анан кандай ооруга койбош керек, аны дагы так аныкташ керек да. Ошон үчүн точкалар буну үйрөнүш көп убакытты талап кылат. Айыл жергесинде негизи эле күнүмдүк жашоодо арылар 100 ары чакса адамды, демек ал өлүмгө чейин барат экен э? 100 ары чакса, туурабы? Эми мындай да, ар бир адамдын переносимасы ар башка да. Арынын уусуна организминин сезгичи ар башка болот. Ар бир кишиникичи. Мисалы үчүн пчеловоддордо мындай түшүнүк бар да, иммунитет пчеловода дегенчи. Ал вырабатываться этип калат, себеби алар бир күндө 100 чактырбайт да, жай жайдан организми көнүп бүткөн. Ошон үчүн мисалы үчүн пчеловоддордо 100 ары чакса эчтеке болбойт да, эгер алар көнүп калган болсо. Анан кийин туруп эле мурун албаган кишинин 100 ары чакса реакция болот.
Чоң рахмат, сиз жогоруда айтып өттүңүз, менин практикамда ушул апитерапияда бир канча оорулардын айыгып кеткенине, медицина жардам бере албай турган учурларда бир нече оорулар айыгып кеткен оорулар кездешкен деп, ошол сыяктуу айыгып кеткен өзгөчө бир оорулар жөнүндө практикаңызда токтолуп кетсеңиз. Эми көп эле оорулар мага чынында тияка барып бияка барып болбогой деп айласы кеткендер келет да чынында. Анан азыр интернет деген жакшы болду, ошол булактардан алып дагы эмне дарылайт экен бул оорум деп анан издей баштайт да, көбүнчө ошол оору келет да. Анан айыгып кеткендер подагра деген оору бар, аны дагы официальный медицина лечение кыла албайт. Ал болсо канда мочевой кислота деген көбөйүп кетип анан ошол муундарга туруп калат да, аны убактылуу эле болюм басат. Мисалы үчүн мага бирөө келген 8 жыл ошо подагра менен ооруптур. Ал приступ бергенде аябай киши чыдагысыз оору берет да муундардачы, ошол айыгып кетти. Анан подагра менен деле көп кишилер айып кетти. Анан жанагы грыжа менен деп атпайбы, грыжа менен көп келишет. Себеби операцияга пока батын албай атабыз деп келгендер болот. Анан 2-3 курс алгандан кийин томография кайра жасагандардыкы көп эле андайлар, көп эсе кичирейип калгандар көп да. Дайыма башыбыз ооруйт деп келишет. Эми анын себептери ар кандай да. Анан баш оорудан биротоло кутулуп кеткендер бар. Көп жылдан бери гайморит болобуз деп гаймориттен дагы айып кеткендер көп. Бул жаш балдар бир арылар дуясына тийишип арылар менен ойной берет эмеспи? Ошол эле учурда бир эле жаш баланы бир 20-дан ашык ары чалып салышы мүмкүн да. Ал балага кан басым көтөрүлүп же дененин температурасы көтөрүлөт да аябай эле. Ушундай учур болгон биздин мен жашаган жакта. Ошого байланыштуу суроолор келип турат. Биринчи жардамды кантип көрсөтүү керек жаш балага? Эгерде ушундай кан басым жогорулап, дененин температурасы аябай көтөрүлүп, бир өзүн жаман сезе баштаса, эми мындай кылыш керек да, тиги ары чаккан жерлерге спирт менен обработка кылыш керек. Азыр айтпадым, кичинекей балдарга да спирт менен обработка, эми аларга ичире албайбыз да, спирт менен обработка кылыш керек. Анан эң жакын жердеги медучреждениеге алып бара коюш керек, потому что бул аллергия деген ар кандай болуп кетиши мүмкүн. Тяжелый стадияга жетип калса анан срочный мералар керек болот да. Ближайший больницага. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз дагы бир жолу эскерте кетсек, бүгүн бизде конокто апитерапевт Зинакан Тойчубекова. Биз жогоруда айтып өткөндөй сиздин суроолоруңузга WhatsApp аркылуу жооп алып бергенге аракет кылабыз. Бизге 76-76 сандары менен аяктаган бир колдонуучу сизге суроо узатыптыр. Саламатсызбы, мен Таластан, жашым 27. 17 жашыман бери васкулит оорусу менен ооруйм. Мага бал болобу жегенген, анан сизден суранычы, васкулит оорусу эмнеден улам пайда болот деп сизден кеңеш сураптыр. Эми мындайда васкулит оорусуна коркпой эле бал жей берсе болот. Васкулит деген бул кан тамырлардын оорусуна кирет да. Анан васкулитке арынуусу болбойт однозначно. Жана мен айта кетем деп ушуну унутуп коюптурмун, геморрагический диатез деген бар, кан тамырдын оорулары васкулит ошого кирет да. Анан бал жегенге болот, демек васкулит оорусу бар болсо деле ушул суроого жооп алгысы келген. Жана бул оорунун жаралуу эмнеден улам пайда болот? Эми булар жаралуусу геморрагический диатездер, бул аутоиммунный ооруларга кирет. Булардын келип чыгышы дагы белгисиз, анан лечениеси дагы мындай өтө эффективдүү лечение азыркы күндө болуп атат. Эми анан демек ар кандай ар жол менен дагы дарыласа болот, бир эле жол менен эмес. Түшүнүктүү. Бул жакта бир канча биздин колдонуучуларыбыз сиздин жеке номериңизди сурап жатышат, демек сизге кайрылгысы келип атат. Ошолорго дагы кайрылуу жасап, өзүңүз жөнүндө маалымат айтып койсоңуз болот. Мен Бишкекте кабыл алам. Адрес Рабочий городок, переулок Верхний, 7А деген жакта кабыл алам. Телефон номер 0703-34-44-84. Мынакей достор, биз сиздерге айткандай эле, сөз бергендей эле баардык суроолоруңуздарга жооп алып бергенге аракет кылабыз. Андан кийинки суроо дагы эле 67-69 сандары менен аяктаган колдонуучудан. Менин бүт колум ооруйт, бут колум ооруйт, мунун муун ооруларына ары чактырса жакшы деп жатат, байланышып барып дарыланат элем деп дагы эле суроо атат сизден.
Биз бул суроого жогоруда жооп берип өттүк. Бардык муун ооруларын апитерапия аркылуу айыктырса болот. Эми көп оорусу да, анын себебин билиш керек биринчи. Эмне диагнозун так билип туруп, анан лечениеге алыш керек да. Кээде ар эле эмес, бул чыгарган балдар аркылуу да айыкса болот эмеспи? Ошолор жөнүндө айтып кетсеңиз, кайсы оорулардан айыкса болот, кантип колдонсо болот балдын өзүн? Мындай да, мисалы үчүн биз азыр только арын уусу жөнүндө сөз кылып атабыз да. Арынын дарылык касиети бар, башка азыктары көп да, 10 чакты азыгы бар. Анын ичинде ошо бал турат да. Биздин эле ошо балды эле билет, а балдан башка дагы айттым 10 чакты азыгы болот. Мисалы үчүн перга деген болот. Перга деген аябай жакшы продукт болуп эсептелет. А перга деген эмне дегенде, ал ары учуп гүлдүн пыльцасын алып келет, чаңчасын алып келет, алып келип уяга киргизип, анан уюкчаларга мындай утрамбовать этип толтура берет да. Анын эмне үчүн дарылык касиети жогору дегенде, ал өзүнүн шилекенин кошуп туруп анан утрамбовать этет. Ал бутун алып келет да чаңчаларды. Бутун алып келип, анан бутунан алып шилекей менен шилекейлеп атып тиги уюкчаларга утрамбовать этет. Ал бир эле гүлдөн келген эмес, көп гүлдөн. Анан бир эле ары жасабайт, анан көп ары жасайт да. Анан кийин бунун даже арынын өлүктөрү да дарылык касиети бар. Бунун китиновый оболочкасы бар да, ошондой даже китазан, апизан деген дарылар болот. Андан башка воск деген дагы бар, кыргызча мом деп коет экен, анысы дагы жакшы. Анан маточный молочко деген болот, ал дагы абдан жакшы. Дагы бизде бир билдирүү бар, 24-55 сандар менен аяктаган. Саламатсызбы? Салмагы аябай аз адам, зоб менен ооруган адамга сиздин терапияңыз жардам береби деп сураптыр. Эми зобтун да түрлөрү болот да, ошонун диагнозун так айтып келсе, анан мен түшүндүрүп айтып берем да. Зобтун функциясы көбөйүп кеткен убагы болот, азайып кеткен убагы болот, аны так айтыш керек анан. Демек сөзсүз түрдө апитерапия жакшы, апитерапия биздин ден соолукка жардам берет деп эле өз билимдик менен кабыл алып көрбөстөн организмибизге терапевт менен апитерапевт менен сөзсүз түрдө кеңешип, макулдашып, керектүү анализдерди тапшырган соң гана өзүңүздүн суроолоруңузга толук кандуу жооп ала аласыздар. Бул апитерапия бизде көп таралган эмес деп кеттиңиз жогоруда. Бул атайын апитерапия жөнүндө маалыматтарды, атайын курстарды, ары жөнүндө ушундай аяктыруу боюнча кайсыл жактан билим алса болот? Же курстарды? Мен мисалы үчүн мындан канча жыл мурун, 5-6 жыл мурун факультет усовершенствования врачей бар да, ФУФ. Ошол жактан курс окугам да. Бирок ага чейин эле мен 2004-төн баштап өз алдымча изденип, өз алдымча окудум да. Ошо эки библиотекадан, Ленин библиотекасы, анан азыр илгери Чернышев колчу библиотека, азыр жаштардын библиотекасы. Ары жөнүндө окубаган нерсем калган жок болуш керек. Демек ошол өзүңүздүн дагы апитерапияга келип калууңуздун өзгөчө бир себеби, өзгөчө бир тарых менен бөлүшүп өттүңүз. Бул апитерапия аркылуу биз бир гана ден соолугубузду, иммунитетибизди, кан айланууңузду жакшыртпастан дагы бир канча өзүбүздүн ден соолугубузга пайдалуу нерселерди ала алабыз. Ооба, даже айтып кетер нерсе, ошол ящиктер турган жерчи, улевый воздух деп коет да, даже ошонун касиети жакшы да адамгачы, ошол ящиктер турган жерге барып дем алып турса, организмге абдан жагымдуу таасир берет. Да бир көрүүчүдөн суроо бар экен, 222 менен аяктаптыр. Бөйрөктө белок көбөйүп кетти, бутумда шишип кетти, ары менен аяктасам болобу дептир? Жок, болбойт. Азыр жана айтпадымбы, боор менен бөйрөктүн функциясы өтө катуу бузулган кезде арын уусу противопоказаниясы бар да. Саламатсыздарбы, менде чаңга аллергия бар, көзүм кызарат, ары менен аяктасам болобу дейт. Эми ары өзү арын уусу көп аллергия чакырганы менен, бирок өзүнүн противоаллергический таасири бар да. Мисалы үчүн менин практикамда болгон бирөө бронхиальный астмадагы аллергический ооруга кирет да, бронхиальный астмадан айыгып кеткен. Кийин дагы бирөөлөргө айтып өзү жөнөтүп атты да, кийинкисин дагы билем. Анан аллергиясы болсо келип көрсүн,
келгенде обязательно биринчи проба койлат. Анан өтө аздык менен арынуусу көбөйтүлөт. Өзүнүн эрежелери бар. А, сиз жогоруда өзүңүздүн адресиңизди кайтылап кеттиңиз. Бул жактан дагы көрүүчүлөргө көп жакшы түшүнбөй калганбы же кыска болуп калганбы, дагы бир жолу кайтылап кетесиздерби дейт. Бишкекте рабочий городок, переулок верхний, 7А деген жакта кабыл алам. Телефон болсо 703-34-44-84. Бизге таңертеден бери эле ушул апитерапия жөнүндө, арынын уусу жөнүндө айтып берип атасыз. Эми өзүңүз жөнүндө дагы кенен маалымат айта кетсеңиз. Өзүм ошол иш боюнча айтсам, мед академияны бүткөм. Мен 83-жылы бүткөм. Леч фагын бүткөм. Анан психиатр специальностун алгам. 20 жыл иштедим психиатрияда, психиатр болуп. Анан 2004 ооруп калгандан кийин жанагындай акыбалга туш келип, анан апитерапияга өтүп кеттим. Анан ошо 2005 баштап өзүмө 2004 аягы болчу да декабрда мен башым МРТ кылганда жанагындай рассеянный склероз деген катуу оору табылган. Анан 2005 баштап окуп анан аракет кыла баштадым да ушу апи токсинотерапия боюнчачы. Анан кийинки 7-8 жылда арыга келгендердин көбү эле сүлүк деп сурашат да. Сүлүк, сүлүк деп эле. Анан айтам да, Бишкекте көп эле деп угам. Тияк барып кала, бияка барып издегиле десем, кээ бирөө келип атты, барсак бизди мындай устраивать эткен жок. Сиз өзүңүз эле врач экенсиз, ары менен дагы экен деп анан көпкө чейин мындай чыгынбай, батынбай жүрүп, анан ал боюнча дагы окуп, Россиядан дагы келишип атты, курстарды окуту, ага дагы окудум, анан азыр мен ары менен сүлүк менен дарылайм. Бул экөө тең жаратылыштын дарыгерлери болуп эсептелет. Анан экөөнүн дагы мындай дарылык касиетинин окшоштуктары көп да. Мисалы үчүн көп өлкөдө, Россияны эле алалы, аякта апитерапевттердин почти баары эле гирудотерапевт. Гирудотерапевт деген сүлүк менен да дарылашат да. Бизге сиз жөн келбестен өзүңүздүн ушул кичинекей врачтарыңызды ала келтирсиз, арыларды. Ушул арылар чыгарсак болобу, ушуларга айтып берсеңиз жөнүндө? Буну чыгарса болбойт го. Себеби силердин организмдер көтөрө алабы, көтөрө албайбы билбейм да мен. А бул жерде азыр канча ары бар? Аны мен санабайм деле бир 30-40 ары бар окшойт. Жумуштан болсо буну акырын пинцет менен алам дагы, анан ооруларга чактырам да. Анда эмесе менин кесиптешим ушул азыркы менин колумда турган арыларды жакшыраак көрсөтүп койсоңуз. Мынакей ичинде кыймылдап атат. Мисалы үчүн терапияда буларды колдонгондо бир ары чаккандан кийин ошол эле арыны кайра дагы башка адамга чактырса? Жок. Бул ары ошол жерде айтып берсеңиз. Ары бир чаккандан кийин өлүп калат да, себеби бул жаласын калтырат ийнесинчи. Ийнесин калтыргандан кийин ал ийнесинин калтырып коет, анан ичегиси үзүлөт андачы. Анан перитониттен өлөт да, перитонит ичегиси үзүлүп анан сразу өлбөйт, көп убакыттан өлөт. Анан мен аны өлтүрүп коем, кыйналбай болсун деп чаккандан кийин элечи. Демек бир терапияда, бир адамга терапияда колдонгон арыны экинчи терапияда ошондой ары бул өзү өлөт. А жана сүлүк дегендерде болсо аны өлтүрүш керек атайын. По всем правилам аны өлтүрөм мен. Санитарно гигиенический нормада правиласы бар ошондо. Көпчүлүк коркушат ошондо. Бизге берген убакытта аягына жетти. Тилекке каршы сиз өзүңүздүн көрүүчүлөргө кеңешиңиздер болсо, ушул ары чактыруу боюнча кеңешиңиз болсо бөлүшүп кетсеңиздер болот. Эми мындай да, бул ары болсо айтып кеттим го жогоруда, жаратылыштын дарыгери. Бунун мындай побочный действиеси өтө аз. Өтө аз да. Анан химический препаратты ичкенде мындай да, чын элечи, бир жака жакшы болсо 10 жака жаман. Окуп көрсөңөр побочный действиеси деген болот, осложнениеси болот, аябай көп да, мынча список болот го. А бул болсо тескерисинче, бул ары менен дарыланганда бир жака эмес 10 жака жакшы деген. Анан бүт организмге, жалпы организмге жагымдуу таасир калтырат да. Анан көрөрмандарга айтмакмын, ушул жаратылыштын дарыгерлери менен дарылангыла, ден соолугуңар жакшы болот.
Биз ушуну менен эфирибизди аягына чыгып келди. Сиз келип берген үчүн чоң рахмат. Сизди дагы күтөбүз алдыдагы эфирлерде. Сестер, да? Бүгүн дагы бир жолу эскерте кетсем, 20 май бүткүл дүйнө жүзү боюнча ушул арынын балдын майрамы деп айтсак болот. Ушул темага байланыштуу бүгүн бизде конокто апитерапевт Зинакан Тойчубекова болду. Биз сиздин жана ошондой эле биздин бардык суроолорубузга толук кандуу жооп ала алдык деп айта алабыз. Тилекке каршы биздин дагы Нуржан экөөбүз да бүгүнкү эфирибиздин убактысы аягына келип жетти. Бүгүнкү эфир сиздер үчүн аябай пайдалуу болду десем болот. Пайдалуу болду деп ишенем. Арылар боюнча негизи эле апитерапия боюнча кызыктуу бир маалыматтарды ала алдыңыздар деп ишеничтемин. Кийинки эфирден жүз көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.